Чырайлуу болуп отургула, чырайлуу. Бүгүн число канчасы? 17. 17-чи эмне, июнь, а? Июнь. 17-июнь 2026-жыл. Булар тосуп калды го, достор, жоралар тосуп калды. Кач, жол бербейм дейт го. Чыксаң, өтүп кетели. Чөпчүктөрүн кетип атабыз. Мына ээрчип алып туруп, мына келе атат. А, тайбас, бул зерикти. Бул машинаны ээрчип алды го. Азыр Портерди эми тааный баштады да. Бул тааныбайт эле. Күн ысыкта кыйналат да. Аз болсо арка кыртып коебуз. Көнсө, көнбөсө кете берет. Бир эки үч ай чыдап турса, 2-3 айда айыктап, талаага чыга баштайт. Өлбөшкө баштадыңбы? Ютубка салам. Жакшыраак, чырайлуу болуп жашынап тартып турасың. Мына кыргыз тайган жолдо келе чыгып алды. Аркага салсам, Волганы буруп алды. Ичинен көздөп чыксам, уруп эле кирип кетти го. Жандырып тура беремиз, жандырган боюнча түшкөнгө аракет кылып атам. Булар жатыр. Тур, тур, айда эми, түш, бас. Болду, кайра жаап коебуз. Эми муну бир сыйра мойка кылып берет экен мондар го. Күндөр түнөп атты эле, жабышып калыптыр. Болду эле, жеңилдеп атат. Талаага чыга элек да көптөн бери. Тайбас, изде. Жана быйыл күчүнө кирди, кудай кааласа. Эсен аман, дени сап болуп турса, кудай кааласа, кудай өмүр берген болсо, быйылкы сезонду жакшы кылып алып берет бул жаныбар. Былтыр жазга чыгып калганда катуу күч алды, бирокчу 50 метр, 100 метрден куулаган түлкүлөрдү смело алып атты да. Былтырчы акыркы жолу чөбү кол салып, тумшугун алырып, кийинкисинде уже кол салбай калды. Экинчисиндечи, үчүнчүсүндө кашкырга туш келди, үч тайган, бирок ала албай коюшту да. Азыр ушу жалгыз калды. Кудай кааласа, күзгө ушуга жакшы бир шерик табышым керек. Мындай алып жүргөнчү, албаса эми, мисалы, жашы ушугураак болсо болот да, өзүм тарбиялап алам. Бирок жүрөктүүсүнөн кошушум керек да бирөөнү же экөөнү кошуш керек. Андан ашыгы же ашык да, кызыгы кетип калат контенттинчи. Ал эми бирөө болуп турса, экөө болуп турса, өтө кызык да. А шагараган тайган эмне, беш алты тайган смело алат да бир чөөнүчү. Ал эми экөө болсо, өтө кызык болот. Ала алабы, ала албайбы деген суроолор көп болот да, кандай болот экен депчи. Балдар крест жийип атышат мына биякта. Тие бергиле, укам, кыйын балдар, күчтүү балдар. Э, Билал, жакшына болуп же болду экөөң тез тез. Биякта эми күчтүү балдар мына алып атышат прессти. Тайба, сизде. Бас, бас. Бас, бас, бас. Чык. Чык, чык, чык. Эй, чык. Аягына кетип калдым. Аркасына өтүп ал. Артына өт. Өт артка. Бул балдардын местасына эле болду го буле. Өт. Өт артка. Өт, ажияны. Өт. Өт, өт, өт. Бол, бол. Бол. Бисмилла, тарт тур, тарт тур. Бер, кет, өчүрбөй, бер, бер, өчүрбөй. Жашоо ушундай болот. Ө, место өт. Аркага өт. Отуруп ал да, мына муну карап кой. Келе эле, Билал, чогуу отура эле. Эй, шапатана кетесиңер үстүндө. Же, ичинеби? Жайына. Эй, аркага өтө эле. Же, оны шапатана кетесиңер. Үстүндө. А, бол, бол, өт. Место кылмак тек. Эме, чыга бер, кам, бол. Кет. Бол, бол, чык, кет, кет, кет. Бисмилла. Айдайлы. Жабабыз. Айнектерди ачып алайлы, болушун түшүрүп. Түштүбү? Болушун түшүрүп алайлы, кам. А. Түшүрүп кош. Алда кылгын муну. Ошону алда кыла бер. Болду, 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 болду. Эми түшүп кет. Түш. Бар эми, болду анан. Айылга келдиң эми. Жүрө бер эми. Отур, кам, кеттик. Кайра кетип калды. Кайра чыгам деп атабы? Болду эми, бара берсин эми. Бара бер эми. Кеттик. Биз айылга кирип кетели. Айылдын сырты менен бара берем, ана талаага чыгып келдим. Кетип калат эми секин. Жумла болуп калды, арабаны алып эле ошол жерден жылтып алып кетип калат болчу. Азыркыдай пресс жок эле, э? Пресс каяка дейсиң? Азыр заман өнүгүп кетти азыр. Даже ат араба жок эле да. Неме менен таштадыңар, ака, анда? Эмне? Баллону жокпу? Баллон жок болчу да. Эки жыгач даярдап алып эле. Ооба, эки жыгачка балан темирден калып коет эле. Ана. Учуна Ооба. сыйгалак болуш үчүн. Ооба, эки жөн эле түшүп кетет эле. Сыйгалак Биз болуш. о арабага ошо биз илештик да, ат арабага. Ой. Эмнеге уруп атыптыр, а, баштаптыр, а? Элдер уруп атыр го. Кет. Давай элдерде смело. Шамга чамалап, шапата болуп, жанакындай неме сүрүп атат. Шамал. Биякта тырмоо башталды. Тырмоо туруп калды го, эмне эле болду? Эми камерага тартып баштаган тырмоо туруп калды. Жүрөктөрүңүздөр бир зырт зырт деп кетсинчи мынан. Пресс подборщиктер кетип атат мына. Пресс кыла тургандар. О, ошо да пресс подборщик мына. Ар жакта оруп турган тракторлор оруп баштады мына. Ортодо мына форттер турат го, жаныбар. Ак жолтой. Биякта мындай иш болуп атат мына. Бири тырмап кетти, биякта салып кетип атат мына. Айылда жумуш өтө кызуу жүрүп атат, караңыздар, э. Мына. Жамгыр жаап атат. Кырлар өтө көп. Жамгырга калбай түшкө чыгуу керек. Жамгыр жаа баштады. Өтө тездик менен чуркап машинага жетип илешибиз керек. Ha? Бол, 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 бол.